Кундуз эжеке саламатсызбы? Менин сөзүм угулуп атабы? Угулуп атса угулуп атат деп коелачы. Сиздин сөзүңүз чала угулду. Угулуп атат эчке. Саламатсызбы? Ошо айтып атканым колдо бар куралыбыз менен гана тапшырмаларды аткарып калып атабыз да. Баарыбызда жеткиликтүү ноутбук, компьютер болбогон үчүн сиз айткандай сиздин оюңуздагыдай тапшырмаларды аткара албай атканыбызга өкүнүп жатабыз деп атам. Ошол баарына аракет кылып жасаганыңарга рахмат. Такыр жасабай шылтоо кылып мен ойдо элем, мен тойдо элем, мен үйдө элем, мен чүйдө элем деген кесиптештер толтура болуп атат. Тапшырма аткарбай койсо эмне болот, эмне кыла аласың деген эки кесиптеш чыкты. Ага эмне дейсиңер? Ошо баарына аракет кылып жасаган кесиптештерге чоң рахмат. Үйрөнөйүн ушундай эми. Рахмат эжеке, аракет кылдык. Куда каласа дагы ноутбук менен дагы аракет кылабыз жайлоодон келип алып. Ооба, буюрса. Саламатсызбы, кумбуз эжеке? Саламатсыз. Жакшы, рахмат. Телефондон аракет кылып атабыз, анан бардык сиз айтып берип көрсөткөн нерсени конспект кылып жазып атабыз. Куда каласа ноутбуктан колдонобуз деген үмүттөмүн. Ооба, буюрса, ошол конспектти алсаңар жана эске жакшы келет да, кийин иштеп аткандачы. Анан практикалап ошол телефонду аткарганыңар үчүн рахмат. Аны менде мындай эле андай эле деп сөзсүз түрдө баягы бир эле көрсөткөндө бир эле айтканда айтылган нерсени 100% өздөштүрүп кетүү татаал. Ошол мен көрсөтүп берген нерсенин кандай десем 0.5% өздөштүрсөңөр биз максатыбызга жеткен болобуз. Анын баарын 100% өздөштүрүү өтө татаал. Андан ошол бара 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 анан өздөштүрөсүңөр. Азыр мен силердин эмгегиңерди көрүп аябай сүйүнүп атам, аябай кубанып атам. Ар бириңердин эмгегиңерди шашпай, ар биринин эмгегин карап ачып көрүп чыктым да. Азыр дагы кийинки жөнөтүлгөндөрдү көрө элекмин. Аны мына сабактан кийин убактым болгондо силерге дагы көрүп чыгам. Саламатсызбы, Кундуз эжеке? Саламатсызбы. Ошол менин суроом бар да, ушу телефондон биз азыр баарыбыз да телефондон иштеп жатабыз кесиптештерибиз эми. Көпчүлүгү элечи. Бирок мен ушул телефондон аябай аракет кылдым, калкымалар деген нерсени эптей албай койдум. Калкымалар ал телефон эмес, эски офистерде да иштебейт калкымаларчы. Ал офистин 2013 кийинкилери да иштейт. Түшүнүктүү эжеке, түшүнүктүү. Бирок ошолорду Кундуз эже, кандайсыз? Жакшы, ошол айтылгандарды информатик мугалим болсом дагы сизден көп саламатсыңарбы? Жакшысыңарбы? Биз дагы жазып сабакка катышып конспектилеп атабыз. Бардыгын интернет жок үчүн жөнөтүп керектигин жазып атабыз. Сонун кошумча маалыматтарды алып калтырбай көрүп атам. Рахмат. Саламатсыздарбы кыздар? Кандай бардыгыңыздар? Жакшысыздарбы? Бирден сүйлөйлү кесиптештер. Так, жаман жери менде компьютеримде интернеттин ачпай жатканы болуп атат. Так. Мен азыр чыгып башка устройстводон киргенге аракет кылайын. Сиздер өз ара ич ара сүйлөшүп туруңуздар, э? Саламатсыздарбы кесиптештер. Саламатсыздарбы Кундуз эже, Бакыт агай. Кундуз эже азыр чыкты. Башка эмнеден кирем деп. Мынау менин астында фамилиятыбыздын астында Нажмите деле изменения деген башкалар ошо слушайте деп айтат го. Ошонун айырмасы барбы же айырмасы жокпу? Ошо нажмите для изменений деген ошо интернетибиз начар болгон ошондо чыгып калдышы жана мен ошондо үнүм жакшы угулбай калыптырбы. Азыр угулуп атабы, менде дагы ушундай жазылып турат да.
Ола рахат эжерине улыт, жакшы эле угулуп атат. Просто ар ошо кирген адамдыкы ошо эме болуп калат да, ошондой болуп эле чыгат. Ошондой болуп эле чыгат. Анын эсинин неси жок экен анда? Жок, жок, айырмасы жок, айырмасы жок. Үнүңөр нормально угулуп атат. Силер деле угуучусуңар. Жакшы. Макул. Рахмат. Так. Менде соединение. Негизинде бул офистик программалардын өзү да ошончолук кызыктуу. Байка билгенден билелегибиз көп да, билген нерсеңиз кичинекей болсо, билелегибиз бир эле. Анан Кундуз эже дагы бир суроо да. Мен деген ушул баягы PDF-тен Word-ко өткөзгөнгө аракет кылдым, бирок телефондон да өткөзсө болот экен. Бирок менин суроом канча гигабайтка чейин телефондон болот да, меники эмнегедир тандай албайт да, ошоночу жем көп, көп максимальный деп чыгып атат. Же болот, болбойбу? Болот, болот. Болот. Азыр телефондон которууну дагы жөнөтүп коем. Зарядка тийбей калды го алер. Жанагы эми видеолордун ссылкалары алты күнгө чейин көрө аласыңар дейт, а ошону ошол үчүн калтырып койсок болбойбу? Биз кийин дагы колдонуп жүргөнү, мисалы бул азыр биз үйрөнүп атабыз, бирдан кийин колдонбой калсак унутуп кетет да. Авто отключение коюлуп калганда группага өчүп кетет. YouTube-тан таалып, басак болот, э? Бул алдын баягы авторский права жандырылган. Эжекенин бардык YouTube каналында бардык нерселер бар экен, кесиптештер. Көрүп чыктыңыздары, көп сабактар бар YouTube каналда. Анан айрымдары закрытый болушу мүмкүн. Алар чыкпашы мүмкүн. А көпчүлүгү открытый эле. Анан муну телеграмды дагы скриншот снимать этейин десе, снимать этим деген да. Ошон запрет болгон сага. Кандай дейсиз? Телеграмды скриншот кылайын десем, скриншот болбоду да. Скриншот болбойт, ал ооба. Скриншот болбойт, ал запрещённый. Эжекен YouTube каналын кайдан тапсак болот? YouTube канал боюнча ссылка бардың ардын почтадан жазган дарга кетти. Мен эмеден кийин да салып койом, азыр сабактан кийин. Саламатсыз бе эжеке? Саламатчылык. Силеп туруңуздар. Эжеке бүгүн бир эжеке суранды эле да. Группада жок болуп атам, мага ошо эжеке берген тапшырмалар жөнөтүп койчу деп суранды эле. Жөнөтсөм запрещен деп чыгып атат го, кетпейби башка немеге? Кетпейт. Мен кошула албай атам, тапшырманы аткарайын, ошо видеолорду мага жөнөтчү деп менден сурап калды эле. Запрещенный деп чыгып атат. Кетпейт ошол эмеге, башка эми переслать этелбейс, копировать этелбейс. Эми да болбойт. Скриншот да болбойт. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Эжеке тапшырмаларды бүгүн мен шартыма байланыштуу аткара албай калдым. Эртең аткарып жөнөтөйүнчү. Аткарыш керек болот. Бирок жазып алдым таспек тилеп болмой. Түшүндүм. Кундуз эжеке, саламатсызбы? Саламатчылык. Мен Баткен областынан чыгып жатамын. Свет жок болгондугуна байланыштуу телефондо кичине грамота жасап жөнөттүм сизге. Жасап үйрөнүп жатам да эми. Свет жок. Саламатсыздарбы? Убакытта заряд жок. Бир басып уладым окшойт. Сабакты баштасак да болсо эле. Кечээнде сабакка үлгүрбөй калат экенбиз, ошон үчүн өз убагында эле сабакты өтсөк, анан өзүңүздөрдүн армандарыңыздарды, арыздарыңыздарды кийин айтсаңыздар жакшы болот. Кубадан маалымат
саламаттарды. Менде азыр интернет болбогондуктан кесиптештердин пикирлерин сурап турам. Сурап турайын дедим. Жеке саламатсызбы? Саламатсызбы жеке? Биз бул курсту окуп бүткөндөн кийин бизге жалпы тестирлөөбү же жыйынтыктоо эмнеси болобу? Силерге тестирлөө жыйынтыктоо ошол аткарып аткан тапшырмаңар. Ал тест менен өткөндө мен сиздин ошол немеңизге почтаңызга жөнөтсөм, сиз кайра мага темасын жөнөтүп койгонсузбу? Мен ошентип түшүндүм да. Темасын жөнөткөн жок, ал жерде сиз почтаны толук түшүндүрүп турсуз. Тапшырма аткарып, мына мынтейин силерге. Курстун аягында жыйынтыктоочу тест, ал бул деген бул жасалмалы болот. Ал сабакка катышып, тапшырманы аткарып, үйрөнсөңөр өзүңөр үчүн. Сабакка катышпай деле, мен катыштым деп аткарбай деле, мен аткардым десеңер дагы ал өзүңөрдүн абийиңер. Ал мен үчүн эмес, менин милдетим ошо силерге сабак өтүү. Калган сабакты аткарыш, үйрөнүш бул өзүңөр үчүн. Рахмат. Туура. Саламатсызбы? Баштадык. Бүгүнкү тема MS Excel. Мен камераны ачып коеюн, себеби полный экран болуп көрүнсүн. Анан сиздерден суранычы, сабак учурунда микрофонду жандырбайбыз. Камераны дагы жандырбайсы. Камераны жандырсаңыздар, айтып атсам, Гүлзине жеке жандырып кирип келди. Камераны жандырсаңыздар, келип каласыздар. Так. Макул. Менде интернет дагы өчүп калды. Эмнегедир эки күндөн бери интернет жакшы тартпай атат. Сыртка чыксам деле ошол болот. Биз атадан жакшы иштебей атат эжеке. Бар жокто иштебей атат окшойт. Мен азыр атайын да сим карта менен вайфай таратсам деле ошол болот. Эжеке, азамасыз, ишиңизге ийгилик. Ден соолукта болуңуз. Рахмат. Азыр мен башка эмнеден вайфай таратайынчы. Бүгүн вайфайга дагы кошумча төлөп келдим эле азыр. Ушул интернет өчүп калбасын деген ниетте. Макул, күтүп турабыз. Адеми. Адем. Адеш. Бизде да эртеден бери свет жок. Телефонун заряды 5% калды. Ошо өткүчөктү эме саат. Эжеке, кундуз эжеке. Мен 5% калды. 11 июлдагы сабакты салып коесузбу? Мен ошондо чыгып кеткен элем. Ал сабак жок сатып болгон эмес. Анын статиясын группага салдым окшойт эле. Группага салган эжеке? Жок, группада жок да. Мен кайра эки жолу кирип, эки жолу чыктым да. Ошондо жок болуп жатат. Статиясы жок. Алияр?
Мен микрофонду жандырсам, анан үнү чыгып атат. Өчүрүп койсом, үнү анча чыкпай калат. Ушундай болот да? Микрофонду өчүрүп кой да, урушпай тургула. Тынч эле жердемин. Бөлүшүп турсаңыздар эжекелер. Жасаган презентация баягы грамота менен келди. Жана 400 канча участник элек? Азыр 173 эми болуп калдык го. Баары чыгып кетти бир убакта. Бир 175 экен го? Толук кириш элек да бүгүн. Сабак эмнеге башталбай атат? Кайсы тема өтөбүз бүгүн? Толук киришпей эле сабакка. Жана 6400 канча болуп калды эле да? Эжекенин интернети уланбай атат. Сине сабыр кылып туруңуздар, сурайын сиздерден. Эжеке, ошол жана кошула албай калган чыгып кеткен Анипа деген эжеке кантип кошулса болот же кошула албайбы эми? Группа кошула албай атам деп атат да. Ал чыгып кеткендер боюнча Айгүл эжекеге кайрылыңыздар. Андан кийин система автоматтык түрдө канча жолу эскертүү бердик, система автоматтык түрдө бир эле ат жазылган болсо, латиница менен жазылса, анан ABC деп, анан 1 2 3 4 дегендер. Азыр менин анан камерам өчүр. Кайра кайра айтсак деле ошол боюнча планшетте интернет жок экен баламбы? Ошол өзүңөрдүн профилиңерди атыңар жаза турган жер бар го, ошону өзгөртүп койбойсуңар ат фамилияңарды. Айнур эже, камераңызды өчүрүп коюңуз. Айнура Мамыржанова. Фамилияны жазыш керек экен да. Мен дагы атымды жаздым деп эле жүрө бербин, чыгараттар, кайра киргизеттер, чыгараттар. Анан астына фамилия дегенге фамилиямды жаздым. Айнура деген катып калды го. Ал эжекенин интернети жашып келе калды. Ооба. 7-8 өзүн негизи интернет слабый болот. Салтанат. Нажми бир эле изменения деген жазып турат эми, башкалар слушает деп отуруп. Эмнеге мынтип отуруп? Мына. Нажми деди эле изменения деп. Ошондой болот атат бизде деле. Слушатель болгон үчүн только слушает болот. Кундуз эжеке, онлайн сабакта аудиторияңыз ушунча сизди күтөт, а жөнөкөй өткөнүңүздө баардыгы кызыгып, тиме эле сабакты калтырбай барат окшойбуз эжеке? Азыр бир 4-нчи кесиптик лицейдин мугалимдерине офлайн сабак өтүп келдим. Сиз эми эле ырдап бийлешип кабылоорду айтып анан коштошуп келдик. Мен ошого айтам эжеке, сизди Жалабатка ушул азыр биз Улук мырза менен группа Жалабатка өзүңүз келесизби, өзүңүзгө отдельно мына суроо берип атабыз. Эгер келсеңиз биз сиздин немеңиз менен окуйлу 72 сааттыкка. Ооба. Эгер группа 30 киши болуп бир группа чогулсаңар барам. Өзүм барып буюрса. Офлайнбы ушунда? Сабагына кылсаңар, бити платный сабактар барбы? Мындай көп болбойт дагы, аябай сонун өтүлөт, ошого да катышыңдар. Онлайн сабактары дагы кадимкидей өтүлөт. Азыр мына өтүп аткан сабагыбыз канча сааттык деп жазылат экен эжеке? 24. Бир жума эле болобу? Ооба, бир жума эле. Кундуз эжеке, биз азыр системде өтүп атабызбы же өзгөрттүкпү?
Бүгүнкү тема Excel программасы жөнүндө болот. Саламатсыздарбы? Мен Свет өчүп калып, эми жанып, эми кирдим да. Саат баштай элек биз. Менде да интернет болбой. Ошо Свет өчүп калып, интернет аз иштебей атат. Эми азыр зарядка жасайдым телефонума. Ага, бир башка мен туташтым окшойт. Оорлор иштеп атат да. Саламатсыз баштай эле. Excel боюнча сабак өтөбүз. Анан саламатсыздар, микрофонду көтөрүп алыңыздар. Бирок интернет ылдамдыгына ишенич жок болуп атат. Эгерде орто жолдон өчүп калсам кечирим сурайм. Анан бүгүнкү сабагыбыз эгер толук болбой калса, мен кошумча дагы бир күн өтүп берем. Эгер бирок үзгүлтүккө учурабасын деп ниет кыла эле. Мен азыр интернет уладым. Баштайбыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы Excel MS Excel. Excel офистик программасында иштөө. Excel бул электрондук таблица. Мында таблицалар менен, формулалар менен, диаграммалар менен иштесе болот. Офистик программалардын ичинде эң жеңили Excel болуп эсептелет. Excel менен иштөө үчүн логиканы бир аз эле иштетип койсок, Excel'de işte оңой болот. Алер. Али. Эжеке көрүнбөй атас го? Азыр экран ачылды элек, ошон үчүн көрүнбөй атат. А, экраным ачылды элекпи? Экран ачылды. Экран. Экран ачылды. Компьютер көрүнүп турат, ошол менен эме кыла беребиз да? Ооба, мен түшүндүрүп баштайын анда. Башынан кайталап коюңузчу. Так, бүгүнкү сабагыбыз Excel. Excel менен. Саламатсызбы эжеке? Үнүңүз жакшы угулбай жатат да. Кимге угулбаса чыгып кайра киргиле. Башкадан чыгып туруп кайра кирсеңиз деп жакшы угулат экен. Мен да азыр башка кайра-кайра чыгып кирип атып эми угулуп калды. Алимдан зарип кысайк болуп тестесин. Excel ишке киргизгенде бул жерден пустая книга дегенди тандайбыз. Микрофонуңуздарды өчүрүп алыңыздар Сураныч. Эжеке сабакты баштады. Эжеке эмнени тандайбыз да бир айтып коюңчу, пожалуйста. Биринчи бул жерде Excel ачылганда таблицага окшош көрүнгөнү менен биз печатка берсек бул жерде көрүнгөн сызыктар таблица түрүндө чыкпайт. Бул Excel өзү электрондук таблица болгондуктан бизге ачканда таблица форматында ачылат. Алгач биз иштөө үчүн таблица сызалабыз. Андан кийин ишти аткарып баштайбыз. Бул жерде мына көрүнүп тургандар A B C D деген бул столбец же болбосо мамыча. Ал эми бул оң сол тараптагы 1 2 3 4 деген строка. Жол болсо сапча. Ал эми ошол мамыча менен сапчанын кесилишкен жери бул ячейка. Мисалы үчүн биз но F 3 деген ячейка. Эже видеоңузду өчүрүңчү, сизди көрүп калып атабыз. Кунз эженин айтканын укпай. Но ким немедеги? Эже өчүрүңчү. Ал эми кайсы ячейканы тандасак, мына сол тарапта өйдө да үчүнчү рядда ошол ячейканын аты чыгат. Биз С үчүнчү ячейканы тандадык. Эми биз таблица түзүү үчүн бул жерден азыр мен экранды клавиатура чыгарып алайын. Клавиатурада Shift деген клавиша бар. Excelде иштегенде мышка менен иштөө жаңы баштаганда мышка менен иштөө бир аз татаалыраак болушу мүмкүн. Себеби Excelде басылып кетсе копировка болот, же болбосо наркы ячейкага өтүп кетет, же болбосо башка формулага башка формула кошулуп кетиши мүмкүн. Ошондуктан Excelде мышка менен иштегенде өтө этияттык менен иштөө шарт. Ошондуктан оңой жолу бул могу Shift деген клавиша, андан кийин башкаруучу мына клавиштер. Өйдө төмөн оңго солго кеткен башкаруучу клавиштер. Биз таблица сызуу үчүн Shift кнопкасын басабыз клавишин.
Андан кийин оңго кеткен башкарчы клавиштен оңго кеткен стрелканы басабыз. Эжеке, сизге тоскоолдук бердим. Ошол кара клавишаны кантип экранга коюп алдыңыз эжеке? Бизге керектүү болгон мамычаны белгилейбиз. Андан кийин төмөнгө кеткен клавиштин жардамында канча сапча керек болсо, ошол сапчаны белгилейбиз. Shift клавишин бастым. Оңго кеткен клавиш, андан кийин төмөнгө кеткен клавишти бастым. Андан кийин бул жерде ушул жер, ушул областьта таблица сызылат мага. Ал үчүн мына главный менюнун ичинде shift панели бар. Shift панелинде мына граница бар. Кеч айткандай сабакта. Кайсы панелдин жанында мындай стрелка болсо, ичинде дагы меню бар деп түшүнүңүздөр. Бул жерден все границы дегенди тандап коебуз. Мына бизде таблица сызылды. Таблица сызылгандан кийин курсорду пустой ячейкага барып тандап коебуз. Таблица сызылды. Бортто таблицанын сызыктарын жылдырганда каалаган сызыктан кармап жылдырсак боло берет. Ал эми Excel-де таблицанын мисалы үчүн мамычаны жылдырыш үчүн мына аталышында аталышындагы ортодогу сызык аркылуу жылдыра алабыз. Мына мамычалардын ортосун алып барганда курсорубуз плюс белгиси сымал өзгөрөт. Ошондо мыштын сол кнопкасын басып каалаганча тартып койсок болот. Ал эми оң жакка жылдырсак ячейка чоңоет, сол жакка тартсак ячейканын өлчөмү кичирейет. Биз бул жерде азыр Excel-ден фильтрация коюуну көрсөтүп берем. Excel-дин Word-тон айырмасы, мисалы үчүн маалыматты бир ячейкага жазсаңыз, ячейкадан ашып кетсе дагы перенос болбойт. Ушул ячейканын ичине жазыла берет, бирок ячейканын ичинде кысылып калат. Мына экинчи ячейкага өтүп кеткени менен жазсак, биринчи ячейканын ичиндеги маалыматтар, мына толук маалымат, бирок бул жерден толук чыкпай калат. Ошон үчүн Excel-де эгерде узун сөз боло турган болсо, биз бул жерден перенос текста деген бар. Бул жерден перенос текстан басып койсок, мына текстибиз бөлүнүп жазылып ташымалданды башкача айтканда. Азыр бизге мына биринчи перенос текста кайерде? Бир эле ячейка болуш керек. Ал үчүн shift клавишасынын жана башкарылуучу клавиштин оң тарабындагыны басам. Ушул сапчаны белгилейм. Бул жерден маалыматым толук батпай калышы мүмкүн. Ошон үчүн выравнивание панелиндеги переноски текста и төмөн жактагы объединить ячеек дегенди тандап коем. Бул жерге мисалы үчүн мен маалыматты жазам. Кунзуже кайерде турат? Таптым. Бир ячейкага жаздым. Кайерде экен бизге айтыңыз? Эми экинчи сапчага катар номер, студенттин фамилиясы, студенттин туулган жылы, жашаган аймагы, пол студента и социалдык абалы деп жазабыз. А2 ячейкасына номер коем. Номер коюу үчүн shift клавишасы менен 3 клавишасынын жардамында, комбинациясында. Андан кийин экинчи ячейк сапчага, то есть мамычага студенттин фамилиясын, атын, андан кийин туулган жылы жана кандай эле туулган жылы деген даттар калды. Жазатып эле перенос текста кылганга болбойт. Сөз түрдө башка ячейканы тандап кайра ушул ячейкага келесиз. Выравниванияда перенос текста экинчи жолу мыштын оң жагын басасыз жана бул жерден формат ячеек деген бар. Формат ячеек кимдин микрофону жанып калды? Динара эжеке өчүп коюңуз. Иса кызы Гүлдүрахат өчүп коюңуз.
Микрофонуңызда дөйт болуңуз. Анда өзүңүздүн жаныңызда, айланаңыздагы дауыштарды бир жакка чыкпаш керек да. Мен өзүм жалгызмын. Так. Микрофонуңузда жанып болгон үчүн мен үнүм жаңырып кетип аткандан айттым. Мыштын оң жагында формат эчек, бул жерде выравнивание. Выравниваниянын ичинде выравнивание по горизонтали дегенге киребиз. По центру, андан кийин по вертикали дегенге дагы по центру тандап коебуз. Андан кийин переносит по словам деген тандап коебуз. И окей кнопкасын басып коебуз. Бул экинчи жолу перенос текстанын. Кийинкисине пол жынысы, андан кийинкисине туулган аймагы деп коеюн. Туулган аймагы муну дагы мына эгерде ушул жазаткан боюнча мыштын сол жагын бассак, компьютер робот да, адам эмес. Киргизилген программанын гана негизинде иштейт. Ушул жазаткан боюнча тандасаңыздар формат ячейкте. Бул шрифттердин форматын көрсөтүп коет. Ошон үчүн сөзсүз жазаткан ячейкадан сырткары башка бир ячейканы тандап, кайра ушул ячейкага келиңиздер дагы, андан кийин команда бериңиздер. Ошондо ушул ячейканын өзүн тандап атат деп түшүнүп койдук. Так. Сыяктуу бул жерге маалыматтарды жазып беребиз. Эми катар номер коюу керек. Ал үчүн А3 ячейкасына 1 деген цифраны жазабыз клавиштен. А4 ячейкасына 2 деген клавиштен жазабыз. Эми ушул экөөнү выравнять этебиз. Жана ушул экөө белгиленгенде төмөн жерде 4 бурчтук сымал фигура бар. Ушул жерге курсорду койгонубузда курсорубуз плюс белгисине алмашат. Мыштын сол жагын басып төмөнгө тартсак, бул жерде автоматтык түрдө номер коюлат. Эми бул жерге аттарды, окуучулардын аттарын жазабыз. Анан ошол эме тур. Алер, айда. Бул жерде Excel Word окшоп чоң тамга дегенди билбейт. Сиздер шифттин жардамында чоң тамга менен жазбасаңыздар, бул кичине тамга менен жазып коет. Эжеке дагы бир суроо да. Мынабы эң үстүндөгүнү жана узунунан туурасынан жазылган жери барго. Ошого өткөрүп алса болобу? Так, окуучулар жөнүндө маалымат жаздым. Эми бул окуучулардын туулган жылдарын жазам. Эгерде Excel'дин жакшы жери, мисалы үчүн Нурболот деген дагы бир окуучум болсо, НУ деп баштаганымда эле кайра ушул ат бар деп бизге сунуштап коет. Эгерде окшош аттарды кайра-кайра жазып алган болсоңуз, бул жерде автоматтык түрдө чыгып калат. Ошол жагы жакшы. Ой, адаштым. Бул кыз. Кундуз эчке. Кыз, ал. Экран тунук көрүнбөй калат да. Эми интернеттин сабый болуп атат экен, а? Билбейм, экраныңыз тунук көрүнбөй атат. Вообще эчтеке көрүнбөй атат эжеке. Чындап, үстүдөгү жазылгандар эм жок. Жана эң үстүндөгүсү узунунан туурасынан жазылган жерлери барго. Эме ызылдап айтыңыздар. Күткөндөн кийин жиберип коюшту. Бутар гана көрүнүп жатат эжеке, панель управления көрүнбөй жатат такыр. Эме эжеке айтып аткан управлениянын басабыз, ошолорду диктовать эме кылып жаза аласыңар, эми анан кийин компьютердон көрөбүз да. Кызыже мурда видеолорун жөнөтөт элеңиз, ошолорун жөнөтсөңүз үйрөнүп окуп алышат. Так, интернетти котордум дагы.
Тағы үзіліп қалды интернетім. Ошқа менен да кирдим, Билайн менен дагы, Мегаком менен да кирдим. Бүгүн негедир жакшы болбой жатат. Алар атаң айтчы, айтайын деп турсунчу. Сактарыңыз болсо жөнөтүп койсоңуз болбой бежеке. Болотко бирок мындай көрсөтүп берген жакшы эле да. Сабакчы. Атаң айткандар байга жачып койгон дейм мен. Даяр сак болсо конспектилеп жазганыңызга тиле жакшы. Сизди онлайнда окуганыңызда ушул боюнча өтө так сүйлөп өзүңүздүн видеолоруңуз, сабактарыңыз барга ошолордон таштап койсоңуз үйрөнүп алышат. Анан мына ошол жактан таштаңыз деп жакшы болду калса. Азыр сиздики вообще көрүнгөн жок. Мен азыр экранда видеодон эле көрүп үйрөнсөк жакшы. Видео жөнөтүп атат го. Видеодо, видеодо баягы бат-бат өтүп кетиши мүмкүн. Видеону жайлатып, ошол YouTube-тан эле скорость деген жерге коюп, тандап туруп жайлатып койсоңуздар, скорость азайтып. Видео жай көрүнөт. Андан баягы аткарылганга дагы и плюс эмне эле жазып алганга дагы ошол жакшы. Анан жеке ошону эмеге жазып коюңузчу группага. Видеолорду оңой таап алыш үчүн эме кыласыздар? Лайк барго жакты деген белгиси. Ошону басып койсоңуздар баягы понравившийся видео дегенде YouTube-тан дароо эле ошол жерден чыгып калат. Анан библиотекасынан дагы чыгып калат. Экраным эми түнүгө эле ачылды. Жок да бир аз бар экен. Эжеке мына цифра койгондо меники мисалы бир болсо кайра эле полностью эмес талбыт мамычасы жалаң бир болуп калдык го. Бир эмес, бир менен экини жазып туруп анан экөөнү выделитетип ошонун астындагы кичинекей төрт бурчтуктан табасыз. Excel'дин айттым го жаман жери эме копировка кылып кетип калат. Кумуз эжеке баягы YouTube-дагы ошол сабактарды жайлатып көрсөңөр болот дедиңиз го, ошону группага жазып койбойсузбу? Сураганычы. Ооба, жазып коем. Экранда көрсөтө берейин. Ошол сабактагы азыр запись кетип атат. Жакшы эле көрүндү. Ооба, көрсөтө, айта бериңиз, баштай бериңиз. Биз маалыматтарды жазып, жеке айта бериң, айтканыңызды артыңыздан жасап атасыз. Бул окуучулардын аты жөнү мен азыр жөн эле атын жазып койдум, фамилиясын, имя отчествосунан жазсаңар да болот маалыматты. Туулган жылын, жынысын, жашаган аймагын жаздым. Эми бизде мисалы үчүн 900, 1000, 2000, 3000 студенттин маалыматы болушу мүмкүн. Ошолордун ичинен жалаң бир жылда төрөлгөндөрдү же болбосо мектепте деле ошондой го. Классында канча кыз, канча уул, анан канча кыздын канчасы мынча бир жылда туулган, кайсыңыз отличник деген маалыматтарды сурайт го, ошондо жалпы тизмеге биз фильтр коюп алсак болот. Ал үчүн ушул маалыматтар жазылган сапчаны белгилейбиз жана бул жерде редактирование деген панелде АЯ, сортировка и фильтр деген бар. Бул жерге кирип фильтр дегенди тандап коебуз. Мына биздин мамычаларга фильтр коюлуп калды. Бул фильтр кандай кызмат аткарат? Мисалы үчүн менде азыр болгону 8 эле окуучуну жаздым. Студентим 8 эле. Бул студенттердин арасынан мага 2003 жылкы туулган балдар керек. Ал үчүн мына туулган жылы деген жердеги фильтрди тандайм. Ал эми поиск деген жерге 2003 деп жазып, окей басам. Мынакей менде 2003 жылы туулган Айбек, Айгүл, Айзат, Бүкө деген студенттерим бар экен. Экөөсү ноокаттан, экөөсү оштон, үч кыз, бир эркек бала бар экен менин группамда. Кайра ушул жалпы тизмеге келүү үчүн могу жерден назад деген кнопканы бассак болот, же болбосо клавишада Ctrl анан Z деген клавиша бар. Z клавишасы кириллицада Я тамгасынын тушунда. Экран көрүнбөй жатат эжеке. Андан кийинкиси туулган жылы деген мамычага фильтр койгонбуз. Бул фильтрди тандап, выделить все
и окей кнопкасын басып аркылуу жалпы тизмеге келебиз. Андан кийин мисалы үчүн жалаң кыздар керек болсо, ошол жынысы деген мамычаны тандайм. Поиск деген жерге бизге кыздар гана керек. Кыздарды А деп белгилеген, окей. Мына бизде могу же дать дагы аял болуп жазылып калыптыр. Бул катачылык менен келиптир. Кайра жалпы тизмеге келиш үчүн фильтрди басам, выделиться и окей. Ушундай тартипте фильтр коюп алсаңыздар болот. Алеми, Динара, эжеке микрофонду өчүрүп койсоңуз. Мисалы үчүн бул жерде Word-то баягы 1-чи, 2-чи, 3-чү барак өзү автоматтык түрдө биздин маалыматыбыз бүткөндө кошулуп кете берет го. Excel-да андай эмес. Анан дагы бир айта кетүүчү жагдай, бул Excel-де книжный форматта турабы, альбомный форматта турабы белгисиз. Аны билиш үчүн бул жерден разметка страницы и ориентация басып коебуз. Биздики демек книжный вариант экен. Негизи таблицалар менен иштөөдө альбомный вариантты тандасак ыңгайлуу. Эми карасаңыздар, бул жерде үзүк сызык турат. Демек А4-нин размери ушул жерге чейин экен. Андан кийин дагы Excel-ын дагы бир айта турган жери, мисалы үчүн бизде мынау мамычалар жылдырыш керек дейли. Мондай жол менен жылдырсак дагы болот. Аталышында курсорду алып барып, ал учурда ячейкаларыбыз бирдей размерде болбой калышы мүмкүн. Экинчи жолу бул курсорду ушул аталышка коюп, ячейкаларды тандайбыз дагы, мамычаларды, то есть андан кийин бир эле мамычаны жылдыруу аркылуу бардык мамычаларды бирдей өлчөмгө алып келгенге мүмкүнчүлүк болот. Биз бул биринчи барагыбыз лист 1, бул фильтр коюу. Аны өзгөртүү үчүн төмөн жакта лист 1 деген аты бар. Курсорду ушул жерге коюп, мыштын оң жагын басабыз дагы переименовать дегенди тандайбыз. Лист 1 дегенди өчүрүп, бул жерге мен фильтр деп жазып коеюн. Биринчи барагыбыз фильтр коюу боюнча болду. Эми кийинки сабагыбыз Excel-де формулаларды коюу. Ал үчүн төмөн жакта лист 1, лист 2 деп чыгышы мүмкүн сиздерде, же болбосо ошол меники сыяктуу плюс белгиси бар. Плюсту басабыз. Мына бизде экинчи барак ачылды. Бул ошол барактарды улам-улам ачып, бир эле документке сактасак болот. Мында дагы таблица түзүү үчүн мыштын клавиштын жардамында областты белгилеп алабыз. Жана главнанын ичинде шрифт панелинде границадан все границы тандайбыз. Жана биринчи сабакта айтылгандай эле биринчи сапчаны тандайбыз. Перенос текста и объединение ячеек. Бул жерге маалыматты экран көрүнбөй жатат бизге жеке. Бизде жеке перенос текст деген да компьютерлерде кандай түрдө жазылышы мүмкүн таппай жатам. Сизге экран көрүнүп жатабы жекелер? Выравнивание дегендин ичинде кийинки мамычаларга мен предметтерди жазам. Предметтерим тигинен жазылыш керек. Ошол предметтер жазыла турган мамычаларды белгилеп алам. Андан кийин выравнивание деген панелде бул жерде ориентация бар. Ориентацияны тандайм. Ориентация мотивация менен астында стрелкасы бар. Бул жерден повернуть текст вверх деп басып коем. Эми мен бул жерге жазсам текстим тигинен жазылып калат. Жазып бүткөндөн кийин башка ячейканы тандап коем. Кайсын басып бердиңер жаңы? Андан кийин мен пока ушул 4 предметти жазып турайын. Фамилиялар жазчу мамычаны чоңойтом бир аз. Номер 1 жана кесиптеш карап туруңуз. 1 менен 2 жазам, экөөнү выделить этем.
Жена был где-то кишник, и тот просто курсор докоип, то мы его торцем, нумерация автомата в турбе хойлад. Хайреля был где-то. Окучила ромаджазам. Анданки, окучила ромаджазам. Төмөн жагына 5-4-3 чеки чат та чейректик бааларын коем. Кайрадан жакшы көрүнбөй калат ата. Мен атайын сет менен доюп коюн, көрүнүштү издегенде силерге жеңилирээк болсун үчүн. Так, бул жерде 5 чыккан окуучулардын саны чыгыш керек. Бул жерде 4 чыккан окуучулардын саны, бул жерге 3 чыккан окуучулардын саны жана эң акыркыда билим сапаты чыгышы шарт. Эми менде Айгүл деген окуучу жалаң 5 окуйт. Аны 5 эле коюп, ошол ячейканын оң жагында кичинекей белги сыяктуу бар. Ошол жерге курсорду коюп, мыштын сол жагын тартып, басып, оң жака тартып коюу аркылуу копировка кылып алсам болот. Мынакей. Кайра ар бирине 5 коюп отуруунун кажети жок. Менде Айбек деген окуучу жалаң 3 чыкты. Копировка кылып эле коюп коем. Нурбек жалаң 4 коюйт. Кээде ушундай окуучулар бар да, бирдей чыгат черектери. Так, мынерде Нургүлдүн бааларын толуп койдой койсун. Так, Гүлзаттагы менде отличница. Жалаң 5 окуйт. Тартып коем. Эми жалпы ушу сиздин группаңызда канча студент болсо, баарынын фамилиясын жазасыз. Алардын ошо семестрдеги бааларын жазасыз. И кийин канча студент 5 чыкты, канча студент 4, канчасы 3 чыкты, анан ошол ар бир предмет боюнча билим сапаты канчаны берди, ошону эсептешибиз керек. Биз бир гана кыргыз тили предметин эсептейбиз, калган предметтерди компьютер өзү эсептейт. Ал үчүн биринчи 5 чыккан окуучулардын санын табышыбыз шарт. Кыргыз тили предметинин тушундагы ячейка менен 5 санынын тушундагы ячейканын кесилишин тандайбыз. На пустой ячейканда бул жакта же бул жакта ашыкча ячейка эмес, ушул пустой ячейканы тандайбыз. Эми формула коюп баштайбыз. Бул жерден формула, другие функции, бизде другие функциянын ичинде инженерный, аналитика, совместимость, интернет жана башка маалыматтарды иштөөчү формулаларды койсо болот. Бизге азыр статистикалык маалымат керек. Бул жерден статистика дегенди тандайбыз. Эми статистиканын ичинен счет, если дегенге түшөбүз. Счет, если тандадым, бизде дагы бир кошумча терезе ачылды. Бул жерде биз диапазонду андан кийин критерийди киргизиш керек. Диапазон деген бул ошол окуучу канча окуучу болсо, ошол окуучулардын чыккан бааларындагы аралык. Биринчи окуучуну тандап, акыркы окуучуга чейинки аралыкты белгилейбиз. Бул окуучулардын алган бааларынын кыргыз тилинен белгиледик. На диапазонго С3 ячейкасынан С8 ячейкасына чейин деп. Мына Айгүлдүн ячейкасы С3-тө, Гүлзаттын ячейкасы С8-де. Ушулга чейинки аралык деп диапазонду көрсөттү. Ал эми критерий биз 5 чыккан окуучуларды эсептеп атабыз. Критерийге 5 коем и ОК кнопкасын басам. Демек менде 2 окуучу 5 чыгыптыр. Мен жазууну бир аз чоңойтуп окшойм. Кичинекей көрүнүп атабы жазуулар? Чоңойтуп коюңчу эжеке. Так. Дагы бир аз чоңойсоңуз андан баш көрүнөт. Анда экрандан чыгып кетет. Так. 4. Эми 4 чыккан окуучулардын санын эсептейм. Муну деле ошондой эле жол менен эсептейм. Кыргыз тили менен 4 санынын кесилишкен ячейкасын тандайм. Таблица Пифагора. Кесилиши. Формулы, бул жерден другие функции, статистикалык маалымат эсептейбиз, бул жерден счет тесли, жанакында айткандай эле диапазон бул окуучулардын чыккан баалары.
Азыр биз количествосун эсептеп атабыз. С3-тен С8-ге чейин. И критерий бизде 4. Окей. Демек, менде 2 окуучу 4 чыгып тур. 3-тү да ушул сыяктуу эле. Токтоо кайны жеке мен менен жарышып сүйлөп атат. Үч чыккан окуучулар деле ушул сыяктуу эсептейбиз. Формула, другие функции, статистиканын ичинде счёт тесттер. Диапазон окуучулардын чыккан баалары критерийге түштү коём. И окей. Мына биз бардык, так, менде количество бар, 2-ден чыгыптыр. Эми билим сапатын эсептейбиз. Билим сапаты бул 5 чыккан окуучулар менен 4 чыккан окуучулардын проценти, 5 плюс 4. Демек, билим сапатын эсептегенде бизге автосумма жардамга келет. Автосумма белгисин эле басабыз, бул жерде стрелкасы бар, стрелкасын басып алган болсоңуздар, бул жерде сумма деген. Эгер стрелкасы эмес, автосумма белгисин өзү. Арзыкан эжеке өчүрүп коюңузчу. Арзыкан эжекенин микрофонун өчүрүп койгачы, такыр эле. Же сабактан чыгарып койгула эле, эжеке талаада жүрөт. Сабак уккан жок. Автосумма. Так, азыр автосумманы мен эки жолу басып койгон үчүн кошуп койдум. Автосумма. Карасаңыздар формула коюлуп атат. С3-тен С11-ге чейин дейт. Бизге 5 чыккан студенттердин количествосу и плюс 4 чыккан студенттердин количествосу керек. 5 чыккан студенттердин ячейкасын тандайм. Клавиштен плюсту басам, ручной киргизем и плюс 4 чыккан студенттердин количествосун тандайм. Андан кийин курсорум кашанын ичинде жанып атат, курсорду кашанын сыртына мыштын жардамында чыгарам. Клавиштен бөлүүнү киргизем. Эми кайра другие функции, статистика, эми счёт дегенди тандайбыз. Счёт и окейди басып коебуз. Мына бизде 44% билим сапаты чыгыптыр. Бизде азыр бул ондук бөлчөк түрүндө турат. Процентке айландыруу үчүн главнаяга барабыз жана главнаянын ичинде число деген панелдин ичинде процент белгиси бар. Процентти басып коебуз. Мына бизде билим сапаты, кыргыз тили боюнча билим сапаты 44% экен. Эми калган предметтерди компьютер өзү эсептеш керек. Ал үчүн мына 5, андан кийин билим сапатына чейин белгилейбиз. Ошол 4 ячейканы бир белгилейбиз. Андан кийин ушул төмөн жакта мына кичинекей 4 бурчтук сыяктуу болуп кнопка бар. Курсорду ушул жерге койгондо плюс белгисине өзгөрөт. Мыштын сол жагын басабыз дагы оң тарапка тартып коебуз. Мынакей бизде билим сапатын калган предметтери боюнча билим сапатын эсептеп берди. Эми мындай караңыздар, мисалы үчүн кийинки чейректе Айзат кыргыз тилинен 4 чыкты. Ушул жерден эле 4 деп өзгөртүп койсок, мынакей билим сапатыбыз и плюс 4-түн саны количествосу өзгөрдү. Эми биздин группага бир студент келди. Ал эми бир студент. Биринчи келгенин кошойлу, анан кеткенин кошобуз. Бул жакта баалар коюлбагандыктан 0 деп турат. Эгерде мына жерге мен баа койсом, өзгөрөт, автоматтык түрдө өзгөрүү болот. Эми мага 7-чи студент келди. Кантип кошом? Ошол 6-чы студенттин төмөн жака кошуш керек болсо, кийүүдө жака. Ошол 6-чы студенттин кайсы бир ячейкасын тандасам, каалаган ячейкасын тандасаңыздар болот. Андан кийин мыштын оң жагын басып, ставит, бул жерден строк деген тандайбыз. И окей. Бизде бир студент кошулду. Демек, бул жерге мен 6-чы студентти жазам. Бул Бекболот. Бекболоттун бааларын бул жерге кошуу аркылуу автоматтык түрдө биздин билим сапатыбыз жана төмөндө чыккан бааларыбыз өзгөрөт.
Алеми, бұл жаққа біз бір строк қош керек болса, ножерден таблицаны белгілеп тұрып, қошсаңыздар дағы строк дедім біз, талбес қошу керек болса. Белгілеп тұрып, қошсаңыздар дағы бұл. Егер де мұғы информатикадан кейін қош керек болса, мұштың оң жағын басам, жена бұл жерден ставит, и талбес деп қошып қоям. Ол бізге дағы бір талбесті қошып берді. Бұл сталбесте дағы баларды қойып, өзгөртіп бергісек бол. Емі бұл сталбеске формуланы қошу үшін жанындағы ячейканы сандар, емі балар шыққан ячейкаларды, жана білім сапаты шыққан ячейкаларды белгілейім. Еп, төмен жақтағы кичинеке төрт бурчтукту басып, оңго тартып коюу аркылуу маалыматтарды, ошол формулаларды бул жака жылдырсак болот. Эгерде бир студент кеткен болсо, тандайбыз ошол студентти, мыштын оң жагын басабыз, жана бул жерден удалит и строк. Окей, тандап коюу аркылуу окуучубузду класстан чыгарсак болот. Биздин билим сапатыбыз андан кийин ошол баалары автоматтык түрдө өзгөрүп жатат. Эми бул экинчи листибизди мыштын оң жагын басып переименовать на билим сапаты деп коеюн. Билим сапатын чыгартып да болот. Бул ошол класстын группанын билим сапаты боюнча маалыматтарды чыгаруу. Эми андан кийин плюс дагы бир кошумча барак ачабыз. Мына бизде фильтрация бул жетишүү. Бул үчүнчүсү биз диаграммалар менен иштөө. Диаграммалар менен иштөө үчүн бул жерден мисалы үчүн ар кандай цифраларды коюп эле диаграммаларды алып койсок да болот. Мен эң оңой жолун көрсөтөйүн. Ушул цифралар жазылган ячейкаларды тандайсыз, ставка. Бул жерден интернет угуп койдум. Диаграмма деген панель аркылуу иштейбиз. Диаграмма, мисалы үчүн жерден круговой, же болбосо гистограмма, линейка, точный жана башка койсо болот. Мисалы үчүн биз круг тандайлы. Мынакей. Биздин ушул жазылган цифралар боюнча диаграммабыз. Название диаграмма дегенди тандап, бул жерде диаграмманын атын коюп койсок болот. Бир айдагы ненин баасы десек. Эжеке башынан кайталап коесузбу? Эми бул жерде мисалы үчүн биз распечатка кылганда диаграмманы тандап печатка берген болсок, ушул диаграмма гана печатка чыгат бир баракка. Ал эми биз курсор менен мына маалыматтар жазылган жакты тандап туруп печатка берсек, ушул маалыматтар чыгат. Ал эми диаграмма менен маалыматтар бир жерге бир эле баракка чыксын десек, мына жерде барактын чети турат. Диаграмманы мыштын жардамында сүдүрөп келип, ушул маалыматтардын жанына коюп, андан кийин курсорду диаграммадан сырткарыга чыгарып коюшубуз керек. Себеби эгерде курсор диаграмманы тандап турган болсо, печатка диаграмманы гана берет. Курсорду башка бир пустой ячейкага тандап, андан кийин печатка берсек, мына маалыматтар и плюс жанында диаграмма чыкты. Бул үчүнчү листи диаграммалар деп өзгөртүп коеюн. Эжеке, диаграмма кайсыл жеринде турат? Цифраларды жазасыз, ставка, анан диаграммаларды тандайсыз. Эми лист 4. Мисал үчүн Кантерин сценарий. Эжеке, эжеке. Чуспанч. Так, эми биз жаңыратат. Жанара жеке.
Мисал үчін, мен өткізгін, көнте сәбеттегілерді асыраныш қалатылы, андан кейін ұшыл мектептің профкомдору ашпосшылар. Мен өткізгінді бір күнді қанча продукта кететтер. Мисал үчін, мені жасы. Нан. Нандың басы. О жерге басы деп жасып қойын. Басы. Үлчі бірдегі. Андан кейін тақтырымыз деп қойын. Бір оқушыға қанша кетеді? Бір оқушыға жетпіс күнде. Бір оқушы дейін бұл жерде. Бірінші күн, екінші күн, үшінші күн, төртінші күн, бесінші күн. Бір күнде қанша кетеді? Нандың басы мысалы үшін 35 сом. Өлшеу бірдегі дана. Бір күнде бір класқа мысалы 4 нан кетеді. Оқушы азырақ келген күні 3 нан кетті дейлі. Бұл жерде жұмалық қанша нан кетті? Ананың басы қанша сом болды. Ошон чыгарыш керек. Бұл жерде қанча нан кеткенін данасын эсептеш үчүн ушул нандардын данасын белгилейбиз жана автосумма. Бул жерден сумма дегенди басып койсок, мынакей 18 дана нан кетиптир. Нандын баасы 35 сомдон болчу бир данасы. Демек, бир класска 18 дана нан кеткен, баасы канча? Баасын чыгарыш үчүн бул жерге барабар. Жумалык дегенди тандайм. Андан кийин көйтүшүбүз керек. Нандын баасына и энтер клавишасын басыптайм. Демек 630 сомдук нан кетиптир. Бул формула коюунун эң жөнөкөй жолу. Так, менин айтайын дегеним ушул бул экзелге киришүүдөгү эң биринчи тайтай болгон кадамдар. Лист түрттү. Так. Формула деп коюнчу. Эми биздин ушул документти сактоо үчүн файл. Бул жерден сохранить как. Обзордон кайсыл жерге сактоону көрсөтөбүз. Кече мен көрсөткөнмүн. Биз D дискинде санарип дедик беле. Санарип курс деп. И папка ачканбыз эле курс санарип. А, вот, заманбап. Ушул жерге Excel боюнча сабак деп жазып коеюн. И сохранитти басып коебуз. Мына биз папкабызда кечеки Word боюнча документтерибиз бар. Андан кийин Excel боюнча документтерибиз бар. Ушундай эле папкаларды ачып-ачып документтерди оңой табыш үчүн папка ачып, мисалы үчүн сабактын иштермелери, сабакка керектелүүчү сүрөттөр, сабакта чыгарылуучу карточкалар, жана башка баягы логикалык тапшырмалар берилген карточкалар жана башка деген папкаларды түзүп-түзүп ошол жерге иреттүү салып койсоңуздар компьютерден тапканга жеңил жана оңой болот. Убакыт кетпейт, бат эле могу жерде мен мындай документтин бар эле деп тапканга болот. Андан кийин ошол эле документтердин бардыгын Google дискке папка түзүп салып койсоңуздар, ал жакта да сакталып турат. Компьютериңиз бузулганда же алмаштырганыңызда ошол аккаунтты башка устройствого туташтыруу аркылуу документтериңизге доступ ала аласыз. Токпар Салиха. Эми сурооңуздар болсо бериңиздер. Кундуз эжеке, башында айттыңыз го, Excel баягы Word-го окшоп чоң тамганды билбейт. Ошону кандай кылабыз дедиңиз, кийинкисин айтып коеюнчу, ошол жерин элестеп калдым. Клавиатурада Shift деген клавиш бар. Shift деген клавишти бассак, могу тамгалар баары чоң менен жазылып калат. Ой, чоңоет. Shift-ти басып турабыз да, анан тамганы бассак, чоң тамга менен жазылат. Эгер Shift-ти басмасак, кичине тамга менен жазылып коет. Саламатсыз ба, Кундуз эжеке? Бул немеден чи, Excel-ден башка папкага көчүрүш үчүн, башка баракка көчүрүш үчүн копировать эткенде толук түшпөй калат го, кандай кылып копировать этсек болот?
толық әлі түшет. Мысалы, ол таблицаны мен. Бірақ немелері, аралықтары, жылып кетеді. А, Word-тан алып келгенде деп отасыз ба? Шоны дайет отасыз ба? Жоқ, немеден әлі. Excel-дің папкасына әлі бірінші страницадан әлі екінші страницаға копировать етсек. На мен копировка қылдым. Андан кейін плюс, бұл жерге қойып қойдым. Өзінде әлі түшет. Шо мен копировать етсем де, аралықтары арылсыз болып түшіп қалады да? Ал аралықтарды пішірер түш үшін, мысалы үшін мен де мөжерді аралықтарды үшін айтайын жазыр. Кейде баяқы так, Word-тан ап келейін де, ошынды аралықтарын үшін айтсақ, қандай олады жарымыздан. Еме, үшін болып қаса қандай олады. Так, мен де ұшындай документ бар бекен. Күнсізге қырғыз елсен, ұмақтыға математике көміштейтін. Жеке мен дағы бұр, негізелден мендерге көміштейтін. Күнсізге жеке. Арасы чоңойып кететті. Бірі жекен номер тұрады. Ошаннан башқа еш нәрсе көрінбей жетеді. Мен экранын таңдап қойдым. Жеке, мынау білім сапатында процент шығарғанды да бір қайталап қойыңшы. Мындай, өзекелі. Азыр, мен мынау жерден бір. Азыр, бір нені алып аралайын. Так. Менде таблица бойынша маалымат жок ошо таблица документ. Кайсыны болсо экран көрүнөт эле деди эжеке. Айтып койгулачы. Мен экранын тандап коюңуз. Көрүнүп атат. Кундуз эжекен экранды тандасаңыз. Кундуз эжеке дегенди бассаңыз өзү чыгат. Так. Мындай экран эме мындай болуп чоңойуп калып атат деп атасызбы? Ушундай арасы ачык. Ушундай болот. Ушундай болуп калат. Курсорду мына сол тарапта 1 2 3 4 деген саптардын аты бар го. Ушул жака койсоңуз, курсор мына стрелка сыяктуу өзгөрөт. Ошондо мыштын сол жагын басасыз дагы. Так. Белгилейсиз. Кайсы жерге чейин болсо, бизде мына жерге чейин чоң экен. Эми ушул жердин бир эле каалаган бир аралыкты тандап туруп, кичинекей койсоңуз, мына кичинекей болуп өзүнө келип калат. Анан ушу рахмат. Экселде иштегенде дайым эле альбомныйда турат го, книжныйга кантип өтөбүз? Мисалы, книжный кылып берген да, печатка берген дечи. Разметка страницага кирип алып эле альбомныйга тандап коесуз. Ариант жолдума альбомный турбайт, сиз умолчанияга альбомный тандап койгон болсоңуз, ачканда альбомный болушу мүмкүн. Анан Excel-де печатка бергенде, мисалы үчүн, мына жерде печатка бергенде, сиз жөн эле ушул барак эле чыгат деген ойдо, Word-то ошондой да, канча барак жөн эле барактын өлчөмүн көрсөтпөй, жалпы документ чыксын десеңиз, ошол файлды атып туруп эле печатка берип койсоңуз, канча барак болсо, мисалы 5 барак болсо, 5 барактан кийин автоматтык түрдө токтойт. Ал эми Excel адашпасам канча миң сап да, 57 миңби же 500 канча миңби чыкса ошондой сап, ошонун баарын печатка айдап салат. Ошон үчүн печатка бергенде мына настройкасы турат. Бул жерден страница бизде мына маалымат бир эле беттеби? Демек страница бирден бирге чейин деп маалымат берип, анан печатка берсек ушул эле барак чыгат. Эгерде маалыматыбыз 2-3 барак болсо, бирден 3-кө чейин деп маалымат беребиз дагы и печатка бересиз. Ошондо 3 эле барак печатка чыгып токтойт. Эгерде маалыматыңыздар мына жерде карасаңыздар, азыр биздин барагыбыздын өлчөмү, мынакей маалыматыбыз жарымы экинчи баракка өтүп кетиптир. Мынакей барагыбыздын өлчөмү могу жерде турат. Ушу биз печатка берсек жарымы бул баракка, жарымы экинчи баракка чыгып калат. Ошон үчүн мына жерден өлчөмүн ала алгандан кийин мына ячейкаларды бир аз кичирейтишибиз керек. Ал үчүн жанакындай эле жалпы белгилейбиз дагы, кайсы бир ячейкалардын мамычалардын ортосунан тартып коюу аркылуу кичирейтип алсаңыз болот. Дагы деле бир баракка депутат бар, бирок бул меники азыр альбом, то есть книжный экен. Разметка страницы, ориентация, бул жерден альбомнуга которуп алсам болот. Демек меники азыр А4-түн могу жерде төмөнкү чеги так, төмөн жакта экен.
Эмнечун, но менин маалыматтарым бул жерде торчо түрүндө турат. Бул жерде мына бассаңыздар формуласы турат. Сандар батпай калган үчүн бул жер торчо түрүндө өзгөрүп калды. Эгер ушундай болуп калса, ячейканы белгилеп, бир аз мамычаны чоңойтуп койсоңуз, кайрадан маалыматтар толук чыгып калат. Биз жазган маалымат кысылып калганда торчо белгисине алмашып калат. Кунзаже, мынау выравниванияны кайра көргөзүп коюңузчу, экинчи сапка түшүрө албай атам. А, перенос текстабы? А мисалы үчүн могу жерге маалымат жазыңыз, экинчи ячейка койтуп кетти. Ушуну айтасызбы? Жок, бая экинчи катарга түшүрүшүм керек. Ага да, ушул сөздү. Жана окуучунун толгон тили, ооба, ушул. Ага. Жазгандан кийин курс ошол ячейканы жазып бүткөндөн кийин башка бир пустой ячейканы тандайсыз курсор менен. Кайра ошол ячейканы тандайсыз. И мына главныйда выравнивание деген панель бар. Бул жерде мына переносный текст деген бар. Ушул аркылуу колдонуз эме ташымалдап алсаңыз болот. Ал эми экинчи жолу мына маалымат жазыптыңыз го. Кусто ячейканы тандайсыз. Кайра ушул ячейканы тандап мыштын оң жагы. Бул жерден формат ячеек. Выравнивание бул жерде. По горизонтали дагы, по центру келиш керек. По вертикали дагы, по центру. И переносит по словам дегенге галочка коебуз дагы. Окей басып коебуз. Мынакей биздин маалымат ячейканын так ортосунда жайгашып калды и ташымалданып калды. Эжеке, рахмат, аз жасап көрөйүн. Эжеке, ушул документтериңизди Google Диске папка кылып салып коесузбу? Амидор. Макул. Кундуз эжеке, билим сапатын бир катар көрсөтүп коюңуз. Эжекени баягы чылдырганды чылдыра албай жатам да, бардыгын бирдей кылып кайра-кайра кылсам болбой атат. Ошондо бир жолу айтып коюңузчу, суранычы. Белгилеп алыптыр, бирөөсүн гана сүрсөңөр калган жылып калат дедиңиз го, ошону кыла албай жатам да эмнеде. Билим сапатын чыгаруу үчүн мына предмет менен билим сапатынын кесилишкен ячейкасын тандайсыз. Бул жерден автосумма деген мына тескери эге окшош белги бар, математик белгисине. Ушул автосумманы тандайбыз. Андан кийин мен мына жерге эми коюп турайын. Бул жерге чыгарсам азыр билим сапаты бузулат формуласы. Автосумма бул жерден 5 чыккан окуучулар плюс 4 чыккан окуучулардын количествосу, андан кийин курсорду мына кашанын сыртына чыгарам. Бөлүү формула, другие функции, статистика, бул жерден счет деген тандайм. Счет если эмес, билим сапатын чыгарганда счет деген. И башка эчтекени өзгөртпөйм. Окей, тандап коем. Мынакей биздин билим сапатыбыз. Рахмат эжеке. Дагы сурооңуз бар. Эжеке, группага жөнөткөн сабактарыбыз канча мезгилге чейин сакталат? Ошону өчүрбөй эле койсоңуз сураныч, анткени маалыматтардын бардыгын эске сакташ кыйын экен. Ошого унутуп калган жерлерди кайра видеодон көрүп иштегенге жакшы болуп атат да. Ал жерде автоотключение коюлганда мен азыр сабактарды жөнөтүп койдум, ал сабактар өчүрүлбөйт. Ошол группада турат. Бирок сиздер аны өзүңүздөргө көчүрүп ала албайсыздар, переслать эте албайсыздар. Сабак үчүн рахмат. Тапшырмаңыз болсо бересизби? Кунзе эжеке сактап тура берет элек. Утур көрүп көрүп. Эжеке, баягы мына Excelде бул бир альбомго баттыбы же болсо машыкча экенин каяктан билип алсак болот? Печатка бербей туруп жазылган текстибиз. Бирибиз сүйлөп атканда экинчибиз бөлүп наркынын оюн бузуп коюп атабыз да. Барактын өлчөмүн көрүш үчүн эң оңой жолу печатты басып койсоңуз и назад басып койсуңар. Бул жерде ошол барактын өлчөмү үзүк үзүк сызык менен белгиленип калат. Болду, эң оңой жолу. Рахмат эжеке, түшүнүктүү. Кундуз эжеке, менде дагы бир суроо, сураныч.
мынау экселдин үстүндөгү эң жогорку графалар барго предметтерди ошол графа кала берет дагы ал эми калган графалар мындай жылат да ошону иштегенде оңой болот го ыңгайлуу болот ошону кандай кылсак болот а буну электронный жөнөтсөңүз бул жыл кала берет аркылар жыла берет баягы көп маалымат болгондо оң жака сол жака сүрүп иштей бересиз мынаны сиз азыр арал орто мектебинин 6 классынын окуучуларынын тизмеси деп жазгансыз го экселде жаздым жок вордто ушинтип жазсак аны кыла алам да мына экселде кантип түзүшөт ошону азыр көрсөтүп ошону бир сааттан бери көрсөтүп жатырмын жок ошол эң башында карап акапмын кийин неме мен аркы неме менен иштей берем эле кунуз эжеге кечиресиз мынала акырында өткөнү формулада мени койдук го ошондо нандын баасын кантип чыгардыңыз так мына жерде шекердин баасын чыгарайлы шекердин баасы 105 сом өлчөө бирдиги килограмм бир күндө бир класска жарым киле 300 грамм 400 грамм 450 грамм кайра 5 жарым киле шекер кетти эми бир жумалык шекердин өлчөмүн эсептейбиз ушуларды жалпы белгилейм андан кийин жөн эле автосумма дегенди белгилеп коебуз эгерде бул жерден стрелкасын белгилесеңиздер сумма дегенди белгилеп коесуздар демек бир жумада 2 килограмм 150 грамм шекер кетиптир эми бунун баасын чыгарыш үчүн мына баасы деген мамычадагы ячейканы тандайм клавиатурадан барабарды киргизем бир жумада кеткен шекердин өлчөмү канча киле тандайм көбөйтүү андан кийин шекердин баасын тандап коем и клавишадагы энтерди басып коем демек 225 сом 775 тыйындык шекер кетиптир бир жумасына формула коюунун эң оңой жолу ушул рахмат рахмат эжеге сонун эжеке баягы сиз другая формулага келип статистиканы тандаш счеттен кийин диапоз анан критерий деген чыгат дедиңиз эле менде ал чыкпай башкача эле сөз чыгып атат да счет эмес счет если азыр счетти табайын мен азыр мына мисалы үчүн мен азыр счет эслиге кирейинби ооба болду рахмат мен счетко кирип алыппын да ошого башкача сөз чыгып калды эле сурайынчы деген рахмат эжеке анан буну карап койдум счет эсли баракей рахмат кундуз эже абдан сонун сабак болду жакшысыңбы менде бир суроо бар да ошо счет эслиде диапазонго кайсыдан эмеге кайсыдан коюлат эле критерийге караңыздар критерийге мисалы үчүн 5 эсептеп атсаңыз 5 деп жазасыз 4 чыккан окуучулардын количествосун эсептеп атсаңыз 4 деп жазасыз критерийге диапазонгочу диапазонго биринчи окуучунун чыккан бааларынан акыркы окуучуга чыккан чейинки бааларды белгилейсиз ушул аралыкты предметтеги чыккан бааларын ушул аралыкты белгилеп коебуз аралыкты эле белгилейбизби ооба диапазонго сан жазбайбызбы жок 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 ушул жерде кайсы аралык болсо ошону гана көрсөтөт үчтөн С8ге чейин деди го ошондой кундуз эже менин суроома жооп бериңизчи болду ошо арал орто мектеби деген сөздү кантип үстү жаага жаздыңыз көрсөтүп коюңузчу ойлонайын могу ячейканы таблица түзүп алдык биз ячейкаларды белгилеп андан кийин ушул биринчи сапчаны белгиледим бул жерден главныйнын ичинде выравнивание переносит текст и объединение ячеек кнопкасын басуу аркылуу эле бул жерге жазып кое бересиңиз рахмат түшүнүктүү кундуз эжеке саламатсызбы саламатчылык мен
на копировать, вставить с одного листа на другой лист, деп айтатыңыз ғой, шоны копировать еткенде бар бір ячейкаға қойғанда бардығы бір ячейкаға копирование болып қалбайды? Жоқ. Ошол менде ушундай болуп калат да, бир ячейкага баягы ар түрдүү болуп түшүп калат да. Нурезечке, мына маалыматты жалпы белгилейсиз. Андан кийин мыштын оң жагын басып биринчи жолу копировать. Ооба. Болбосо клавишада Ctrl плюс C, а? Копировать. Ооба. Мына копировка болгон область өзүнчө бир бөлөк болуп бөлүнүп калды, мына четинде рамкага алынды башкача айтканда. Башка барак ачтым. Бул жерден область белгилебейсиз. Жөн гана курсорду сол биринчи ячейкага, кийинки ячейкага коюп туруп эле мыштын оң жагын басып ставить или экинчи жолу Ctrl плюс V. Эми бир ячейкага эмес, B мамычасынан Q мамычасына чейин түштү. Чоң рахмат, жеке. Ой. Эжеке тапшырма бересизби? Мен даярдан болду. Башка тапшырмаларыңыз барбы? Эжеке диаграмманы талап кылабызбы? Жазып коюбуз. Андан кийин сабактарды агай жөнөтүп койдум деди. Тапшырманы группага жазып коюбуз. Макул, эжеке рахмат, эжеке. Диаграмманы бир кайталап коюбузбу? Так, диаграмма. Диаграмманы кайталап коюбуз. Мисал үчүн диаграмма бул жерге сандарды жазам. Анан ушул сандарды жалпы визилдетиш керек. Андан кийин ставка. Ставканын ичинде диаграмма деген панель бар. Бул жерден гистограмма койсоңуздар болот, круговой диаграмма койсоңуздар болот. Каалаган диаграмманын түрүн тандап коюп койсоңуздар болот. И название диаграммы өзгөртүп коюсуз. Бул жерде. Андан кийин изменить цвета деген жерден каалагандай типтеги цветтерди коюп койсоңуз. Заманбап мугалим, заманбап мугалим. Жеке. Баягыда мен сүйлөшкөндө суроо бергенде мугалимдер жарышып мен суроомо жооп ала албай калдым да. Группага жөнөткөн сабактарыбыз канча мезгилге чейин сакталат? 6 күн сакталат. Себеби жанагы маалыматтардын баардыгын эске сакташ кыйын экен да, ошого унутуп калган жерлерди кайра видеодон иштегенге жакшы эле да. Ошону өчүрбөй эле койсоңуз болбойбу? Себеби жанагы мугалимдер баягы сиз айттыңыз го, группаны жаап койгонбуз, баягы тарта алганга да болбойт, анан тияк биякка жөнөткөнгө да болбойт деп ошентип эле бекитип эме койсо болбойбу дейм да. Ал ошо толук өздөштүрүп бүткөнчө убактысын бир аз чоңойтуп коем, макул. Рахмат. Эжеке, ооба, мына эжеке тура айтты десеңиз, а бир 5-6 ай туруп кире берсе биз улам карап, азыр эми бизде каникул керек эмес да, именно мектепке чыккан аябай керек болот да, ошон үчүн бир 5-6 ай сакталса биз улам карап үйрөтүп турабыз. Туура эмес. Эгер маалымат эч жакка жок, эч жакка таралбаса жакшы да, эжеке тура берет дегеним. Туура эмес айтып атасыз, как раз ушул каникул мезгилинде баарын өздөштүрүп жаңы окуу жылына даярдап алган жакшы. Эртең сабакка даярданасызбы, башкасын үйрөнөсүзбү, күзгү жыйын теримди аткарасызбы? Наоборот, азыр күндө бирден экиден сабак даярдасаңыз ошол сиздин утугуңуз болот. Билесиз да, билден кийин кайсы класстарды алышыңыз болжолдуу, билесиз да, канча сабак алышыңыз ошого карата даярдаасыз. Ал айтканыңыз туура, бирок бизде отчеттөрдө биз экзамен иштейбиз, основной отчеттөчү келди, эсиңин чеп калган жерлерин карап турганга жакшы экен да. Эчеке туура айтып атат. Кумсе жеке YouTube'тун ссылкасын таштап кое аласызбы? Сабак боюнча сурооңуздар, ооба, YouTube'тун ссылкасын таштап коет агай азыр. Кумсе жеке билим сапаты боюнча дайыр кайталап кете аласызбы? Другие функциядан кийинки биринчи ушуну
чыгара аласызбы же автосуммага киребизби? Статистикага кирип туруп эле белгисине кирип атам, бирок эмнеси чыкпай атат да билимдин сапаты. Так, биринчи ошол предметтен 5-4-3-тү канча окуучу алган количествосун чыгара алабыз. Жана сиз айтып аткан формула, другие функции, статистика и счет, если да. Андан кийин билим сапатын чыгарыш үчүн ошондо автосумманы басасыз и 5 плюс 4, андан кийин другие функции и счет деп атайсыз. Агай видеосун жөнөтүп койду ушул сабактардын. И азыр могу бүгүнкү сабак эгерде сакталган болсо записи бир аз кийинирээк жүктөп анда жөнөтүп коет. Рахмат чоң кечке. Анан азыр мына видеолор сакталбайт экен, сактап койсоңуздар жакшы болот эле деп атасыздар да. Эгерде сабак учурунда да ушул нерселерди керек боло турган болсо, биз байланышта болобуз. Мен ар дайым сабак учурунда байланышта болом. Мага жазып менден сурасаңыздар, айтып бере алам. Рахмат агай ооба. Рахмат. Рахмат агай. Улук мырзагай кошумча группа ачкан,